Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууда Россиядан келген ушул бурулгачка тай бар экен, достор. Азыр ушуну көрсөтүп беребиз, акырын маалыматын айтып беребиз. Тайдын теги Россиядан келген экен, 1 жаштагы тай экен, бою 1,50нүн тегереги экен. Бастырчы өйдөгү. Сору жактарын карагыла, аркасы өтө жакшы экен. Тайлар талаада экен, достор. Азыр эти тынчтап, дарманы куруп турган кез экен. Кулак башы, туяк буттар баардыгы жакшы экен. Дареги Ак району, Кош Төбө деген жеринде, достор. Кош Төбө айыл өкмөтү, Улук деген айылда. Ден соолук, ичип жегендери баардыгы жакшы экен. Баасы 200 000, кеми бар экен. Номерлерди астына жазабыз ар дайымкыдай. Кимге жаккан болсо, достор, мына чала бересиңер. Уколу, булчуңдары, мүчөлөрү, туяк буттар баардыгын кеңири көрсөңөр болот, достор.